Мен эч качан наркотика колдонуп көргөн эмесмин. Анан бизде ошол Куранда айтылган тыюу салынгандарды, ошону өзүң тажрыйба кылып көргөндөн дагы көбүрөөк ишенгендиги үчүн, ошол нерселерге, мисалы үчүн, биз мындай кылбайбыз. Мисалы үчүн, менде эч качан никесиз байланыш болгон эмес, эч качан. Эч качан мен наша чеккен эмесмин. А мектепте окуганда тамеки тартып көргөнбүз, жаш балдар, алтынчы, жетинчи класс экен. Бирок тамагыбыз ооруп, баардыгыбыз кандай болду билбейм, жаман тамеки тартып көргөнбүз. Ушундай да, ушундай болгон учур бар. Андан башка жок. Сөзсүз түрдө жаман нерсенин баарын тартып көрүү, мисалы үчүн, же баштан өткөрүү, ал шарт эмес деп ойлойт элем. Акылдуу адамдардын акыл, мен башында ойлочумун, ушулар акылдуулар жалган жазып койсо керек. Мисалы, Джек Лондон же болбосо Айтматов же болбосо башка бирөө жазып аткан чыгармаларында ушул жалган эле болсо керек деп, өзүң тажрыйба кылып көргүң келе берчү да. Бирок жашың өткөн сайын ошолордун айтканы чын экендигин билет экенсиң да.